Достор, ассалам алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге шаардын өтө сонун локациясында жайгашкан жаңы домдун алтынчы этажынан сатыла турган квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Ассалам алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Ош шаарында сонун локацияда жайгашкан мына ушундай Даймонд турак жайынан сатыла турган квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Мен турган жер Фрунзенский тарап, драм театрды билесиздер. Драм театрдан бул жака жүрсөңүздөр, могу ал жерде мына М Банктын офиси, нары жак драм театр, ошол жерден мына Мырзаалы Аматов көчөсү, бул жак Алиева көчөсү, эки көчөнүн кесилишинде М Банктын арт тарабында мына бул домду көрө аласыздар. Ушул домдо сатылуучу квартирабыз, Даймонд турак жайы деп коебуз. Достор, квартирага келдим. Алтынчы этажга чыгып, эшикти ачып кирип келе бересиздер. Эки бөлмөлүү квартира, алтынчы этаж, ремонту сонун, коммуникация баардыгы центральный иштейт, техпаспорт бар, ипотека жолу менен деле сүйлөшө бересиздер. Ажаткана, спальный, кухня, зал, кладовка, 74 квадрат метр. Достор, бул конок бөлмө, конок бөлмө, байкаңыздар, кондиционер бар. Айтайын дегеним, буюм тайымдардын баары калат экен. Мына жаш бала дагы 24:7 иштеп келгенсип, өтө сонун уктап атат. Бул жакта мен дагы уйкум келип турган моментте көзүм күйөт экен. Эми ал не важный. Бул конок бөлмө болуп атат, байкаңыздар, баардыгы калат. Достор, баардыгы калат, келесиздер, жашайсыздар. Бул жака өтүп келе турган болсок, баарыңыздар билген, эмне деп коет эле, кухня, паровой батарейкалар. Мына анан квартира салкын экен, достор. Эми баягы күн тийип тийбей ушундай экен да, салкын экен. Азыр чысырап күн ысып атат, апрель болсо, июнь, июль кандай болот, кудай билет. Демек, аракетти кылыңыздар демекчимин. Мындай буюм тайымдардын баардыгы сиздерге калтырылат, калтырылат. И спальныйга келип калдык. Быдылдап атып айнекти ачып коет экенсиздер, мазза болот экен да жашоо. Этаж дагы жакшы, алты. Бул жаңы домдордо алтыдан ылдыйкылар кымбат бааланат и ходовой дагы болот. Кымбат болсо болсун, ушу ылдыйкы этаж болсун деп сразу алып коюшат да адамдарчы. Аракетти кылыңыздар демекчимин, досторум. Так, ошондо бул жак санузел болду. Мына баардык ичинде экен, баардыгы чоң экен да, мындай айткандачы. Көрдүңүздөрбү, стиралка, баардыгы ушул жакта. Чоң болгондо эле жакшы, чоң болсо жакшы да. Эми ажатканага кирем десең, душ бар, душка кирейин десең, ажаткана бар. Мындай эки жакта эмес да, издеп мынтип отурбайсың. Чоң болгондо эле жакшы. Мына, достор, кладовка. Аянты 74, эки бөлмө, алтынчы этаж, техпаспорт бар, ипотека жолу менен деле ала бересиздер. Коммуникация баардыгы иштейт, баардык буюм тайымдар калат. Келесиздер, жашайсыздар. Ээсинин номерин чоң кылып жазып койдум. Баасы 95 000 доллар. Себеп дегенде, район өтө жакшы, бул локациячы. Анан түшүрүп берет, соодалашып ишти кыласыздар.